Кандайсыздар, маанай кандай? Керексиз, мындай кылып сүйлөшөбүз. Мен любой тренингке келгенде, любой жерге барганда биринчи маанайды көтөрүп алам. Вот Россияга барамбы, Казакстанга барамбы, могу үңкүй отуруу өзү кедейдин адаты, билесиңерби? Үңкүй отуруу, монтуп отуруу, жабынып отуруу, кабынып отуруу, талтай отуруу да ошондой болуп кетет. Хорошо, биринчи жылмайып албайлы. Бири-бириңизди карасаңыздар да. Бири-бириңиздерди карап коюңуздарчы. Жылмайып коюңуздар бири-бириңиздерге. Молодец, жылмайт экенсиздер го. Текеберлер барбы? Мен мында акырын сүйлөйүн, систеп, сылап отурайын. Жокпу текеберлер? Текеберчиликте ушундай болуп калат кээде. Биринчи сурап алыш керек, адамдын мүнөзүн сурап алыш керек экен, кул мүнөзүн сурап алыш керек экен. Бир Мыктыбек агайда ушундай история болду. Сен текеберсиң деп айтат да. Дегенден кийин бир бала туруп мындай дейт. Мен иштей албай жатам дейт. Sen анткенче меңди иштетпей жатасың да дейт, анан калганын сен менен кете берет. Тигиге карап сүйлөсөт эле. Сен мындай болсоң ушундайсың, сен мындай болсоң ушундай болсуң дейт. Тиги өзүнө ала берет. Баарын өзүнө ала берет. Ал биякта карап сүйлөсөт эле өзүнө алат. Мындай карап сүйлөсөт эле өзүнө алат. Чыккандан кийин таарынып алат. Сиз мага эле сайылып өттүңүз, мен сайылбайм дейчүмүн, хорошо? Так, балдар. Мен бир аз маанайыңыздарды көтөрө алдымбы? Көтөрүлдүбү маанайлар? Жакшы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, эң чоң садакалардын бири жылмаюу дейт. Дайыма жылмайып жүрүш керек экен. Эмне үчүн сунна экен десе, мына ишкерлердин, бизнесмендердин көбү жылмайып жүрөт. Жылмайып жүрөт. Анан булар аябай акылды да тез иштетет. Мен жана бай тойлорго барганда көп нерсе байкайм. Мына кирип отуруп, кандайсыз, сиз ким болдуңуз деп сурап баштайт. Анан мен жөн эле десең, кабарлашабыз дейт да, шак башка адамдар коюп берет да. Эмнеге обаятельный адамдар менен сүйлөшүү ыңгайлуураак болот. Ону айнекти бир аз ачып койсоңор жакшыраак болот. Угуп атабы онлайндагыларга? Бизде онлайнда дагы бар. Урматтуу туугандар, мен аудиторияны бир аз шүпөйтүп билип алайын. Ким бизде айлыкта канча адам бар? Айлыктагы адамдар. Кол көтөрсөңүздөр. Өйдөрү келе. Ишкерлер. Эмне сатабыз? Эмне? Өзүнүн келген боюнча жардам берип сатып алып. Бизнес. Мен үй менен иштейм. Жакшы. Бул аябай жакшы жумуш экен, бирок опасный жумуш экен, Шак эле 60-70 миңге кулап кетүү адаттары бар экен. Ушундай экен дагы? Услуга. Эмне услуга? Сон дагы? Отопление, сантехника. Ой, вообще сон шикарный. Үйдө отургандар барбы? Жакшы. Эми бияка келгендеги маселени билип алалы балдар. Мен эмне талап кылып атасыздар? Эмне күтүп атасыздар? Бирден. Айтсаңыздар да, эмне алып кетейин деп келдиңиздер бүгүн? Хорошо. Өзү жеке финансы бар. Үй бүлөлүк финансы бар. Ишкердеги, бизнестеги финансы бар. Кайсынысына келдиңиз? Кайсынысына токтолоюн? Экономика. Жеке жабайбыз. Жубайбыз өзгелдик. Мындайча айтканда, финансыбыз бир эле да. Ошондо кантип туурап бөлүш керек, анан канттагы боюнча Несі, вообще қызықсуы. Бермешкек бияқа дегендер бар да тұрау. Үйде еркек қармайды дегендер бар ба? Ким қармайды үйде? Еркек ба аял қармаш керек пе? Я. Негізі еркектер қармайды, барын бұрап өткөп түріне қайрылы сұрап алады. Өткөп береді, сұрап алады. Тағында қандай? Негізі, мен, мысалы, бір сомына шейін өзім болады. Ешқандай не бербейм, бирок керектүү убакта ашыгы менен берип турат. Хорошо. Бирок карап атпайсың вообще. Өзүмдү. Акылдашасың кээде аялың менен. Кээде. Билбей калып эле коюп. Өзүм жумушумду айтпайм. Хорошо, негизи эгерде өз адам өзү жалгыз иштесе, анда өзү кармаса туура болот. Бирок баары деле бул общий жашап аткан нерсе да. Бирок биз келинчегиме көрсөттүк, бирге иш кылганда жалпы эмеде да. Сон
Son. Sizler aytıyorsunuz da ben ayağımda özümden mineyim ayıp verdim. Хорошо? Daha kimler daha kanday? Bizim ülkede ben özüm tapkan özüm yapıyorum. Dolaşım bir parmağı. Ya вообще. Dolaşma insan mesela hayal oldu. Мои деньги деген dedi. Хорошо, жақсы. Дағы kimler kanday? саламатсыздарбы мен ойлойм акча ортодо болуш керек деп анткени акча ортодо болсо каалагандай колдоно берет бирок акылдашыш керек да если балаң аялың сага адал болсо акча ортодо болгон жакшы а если алар андай болбосо ишенбесең акча өзүңдө же ишеничтүү адамда болгон жакшы Молодец. Тоодон аккан таш булак ашса куяр дегиңизге, канча малдуу болсо да бай кубанар дегиңизге. Жамандан жакшы чыкса, жакшыдан жаман чыкса тартпай койбойт негизге деп ал бир коротуучу болуп калсачы, аялың акча өзүнө көп кетсечи. Анда эмне кылабыз? Анда мындай сыйларга келесиз. Хорошо, хорошо, сон. Дагы кимдер? Болуңуздар актив. Biz yoldaşım ekoz çok iştegендіктен ал расход çok ортого чачабыз. Ортого чачасың. Сон, да, молодец, жакшы. Мындай болду да. Мен де акча менде болчу башында байке айткандай. Бирок чогулчу эмес. Аялына бергенден соң чогул. Көп нерселер болот. Немеде эркекте болгондо көп нерсе манипуляциялар башталып кетет экен. Достордо болобу, туугандардо болобу. Эркек болгондо бөлүп турбайм мен дейт го жана. Эркекчеле өрүп коем деп отуруп мындай манипуляцияга басып, сенде акча жокпу деп намыска тийип отуруп көп нерсе алып кетет экен да. Аялдарда мындай бекем гана болот экен. Жана интернетте бир видео жүрүп, бирөө тамалды да. Тамалса жана балдар мындай чачала чачып келатып анан аялына келгенде аялын уруп калып атпайбы? Акча жок деп тамал алып деген. Аялдан акча жок деп жинейт. Эми таза жок дейбиз. Хорошо. Менин оюм кызыкпы? Негизи таза эле аралаштырбай коюшка болбойт экен. Анткени үй бүлөдө аял эркек өзү экөө тең финансовый грамотный болуш үчүн сөзсүз түрдө акчаны эсептегенде чогуу болуш керек. Вот проблемаларга келгенде көбүнесе эркектер айтпай койгону жакшы. Кээде проблемалар болуп атат, алданып каласың, акча жок. Но аялыңа айтсаң, байкуш аялдын өзүнүн месинде жейт, барын жейт. Кээде өзүң банкроттолуп каласың, ошол убактарда айтпай койгон дурус экен. Но общий акчаны эсептешип, акылдашып, мунуну бияка кетирели, продуктага мынча кетирели, Кудай буйрса мунунча акча бар, мунуну үй алып салалы деген жакшы. Не үчүн жакшы? Бир четин караңыздар. Ар бир нерсенин грани, бетки бети бар, жана наркы бети бар. Не үчүн айтып атам? Анткени себеп аял билип туруш керек. Сен өлгөндөн кийин жашаш керек да туурабы? Кокус сен өлүп калышың мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи? Мүмкүн экен. Менин жездем болду, дал ушундай. Эч демкесин айтпайт. Вот даже бензин куя турган карточкасынын номерине чейин айтпайт. Вот жанагы ноутбуктун кодуна чейин эч демке айткан эмес. Но обеспечениени сен айткандай шикарно жасаган. Полностью шикарно. Тамак, аш, кийимге эс алуу. Вот до сих пор кайтыш болгондо 2019-жылы кайтыш болгон. Алиңени сүйөт. Эстеп кете турганыңызда ыйлап калат турган ордуна. Но эч демкени үйрөтпөгөн. Саламатсызбы, келиңиздер, тез жакка келиңиздер. Ошон үчүн үй бүлөлүк бюджет акылдашылып болгону жакшы. Бала чака менен. Дагы да бала чака менен кошо болсо, аябай жакшыраак болот. Мен ушуну элдерге айткым келет. Мен муну түштүк жакка бардым көбүнесе. Семинарлар менен барам. Акчаны ким кармаш керекпи? Анан ушинтип айтсаң эркек кармаш керек, аял кармаш керек, аябай ызычуулар көп болот. Жок. Нормальный семьяларда жашоо эчтеке. Нормальный семьяларда. Эгерде аялы коротуучу болбосо, эркеги ичпесе, чекпесе, мына бүгүнкү күндө мындай жатырган адамдар бар, ичпейт, чекпейт, ишеничтүү, алдайтпайт. Мындай үй бүлөлөрдө чогуу болуш керек. Кээ бир үйлөрдө жана ойногондор бар. Бул жерде эми айтып болбойт. Айтсаң эле кетти. Кээ бир жерлерде жанагы немелер бар. Манипуляциянын ээлери бар. Манипуляциялар бир үйдө бир манипуляциялап турган адам бар. Эч нерсе иш кылбайт, болду, туугандарынан алып отургусу келет. Тигинден берчи. Мындай жерлерде айтпайт. Эгерде бала чакаңдын арасында бирөө ушундай болуп кала турган болсо айтышка болбойт. Буларды просто жетелеп жүрүп көрсөтөсүң, жүр бияка барабыз.
жүр тияққа барабыз деп отыр. Бұлар дайыма ақша сұрағанда мен саға bir iş көрсөтөм, ақша бере албайм саға. Bir iş көрсөтөм, ақша жақсы таба тұрған bir işти көрсөтөм. Ол ақша жақсы таба тұрған işти көрсөтөсүң. Қалған уақыттарда ушу бербейсиң. Ушундай болуп калат экен семьяларда. А так нормальный семьялардын барлығында келесиң, мынча ақшаны алып келесиң да. Жаным, койчу. Дейсиң да, кайта келесиң. Жана ақшаны берип туруп bir iş чыгып алды. Алып кетип турасың. Ушундай. А карыздарды полный аялың билгенге жакшы. Анткени жана жерде өлүп калышы мүмкүн. Менин атамдын сыры бар болду окшойт. Менин атамдын сыры бар болду. Ушу эң жакшы көргөн эрке баласы мен болчумун. Ушу борборго кеткен, борбордо бир аз тыйын үчүн иштеп, анан кайта барышым керек болчу. Атам эрте кел деген. Мен келбей эле баягы жумушум бүтпөй жүрө бердим. Bir gün ele koluma kağız geldi, sırışta приезжай, отец умер dedi. Al vakti telegramma, orada telefonlar yok, nemeler yok. Anam çıktık gitti diye bardık, bargandan keyin ökürdük, bakırdık, iyladık. Biroq atan kelgen жок. Anam koşunam aytты. İşenesin mi? Atan jana çıkkanca balam geldi, balam geldi. Anam bir mezgilde mında bir küçüğüne geldi onda, jinalıp bir küçüğüne gelgen mezgilderde. Asake bir nerse aytıp koyayım, balam aytıp koyuyorsun mu dep aytты. Degende o koymuşçum kayaklarını aytpayım, özünüz öyle aytasın. Ançalık жамандыкка чейин кетпеңиz деп койдум дейт. Болду ошондой. Эмети. Ушундай болуп калат экен. Үйдөгү бир аз сырларды да айтышып туруш керек, билишип туруш керек. Кимге берип атасың? Жок дегенде сен карыз болсоң дагы кээде бирөөлөр келет, атаң өлгөндөн кийин келип калышы мүмкүн, апаң өлгөндөн кийин келип калышы мүмкүн. Бул мага мынча карызды. Вот билбесең бербейсиң аны. Эмети, ошон үчүн үй бүлөдө чогуу болгону жакшы. Мен эмне үчүн үй бүлөдө аялы менен күйөөсүн чогуу чакырам. Келгиле, чогуу келгиле деп айтам. Анткени себеби экөө бир балнада болот. Вот бир тренингке катышат, бир жерде сабак окушат, инструменттерди бирге билет, бирге талкуулайт. Кырдаалдарга келгенде, агай мына жерде мынтип айтпады эле, давай муну кылбай коебуз дейт. Ошон үчүн үй бүлө менен чогуу келсеңиздер жакшы болот дейм. Антпесе күйөө өсүп кетет, аял аркада калат. Же аял калып калат. Ой, эркеги калып калат, аял өсүп кетет. Ушул жерде карама каршылык аябай кыйындыктар башталат экен. Вот тиги алдыны көздөй сүйлөсө, тиги бутуна жарбашып, барба, кылба, жасаба, ушундайлар болобу? Көбүнесе бизде Кыргызстанда 99% ушундай экен. Баласы кылам десе ата энеси кылба дейт. Же аялы кыл десе балдары кылба дейт. Айтор бир нерседен бир нерсе чыгып отуруп, бирин-бири артка тартып отурат. Ошон үчүн үй бүлөдө чогуу өскөн жакшы. Cash flow деген оюнду ким билет? Кандай эле? Түшүнүктөр алмашабы cash flowдон кийин? Бир аз шарикатта жана кубикке келгенде талаштын маселелери бар, калган жерде талаш маселеси жок. Но кадимкидей мен иштедим. Ушул cash flow'ну otururuz. Oturur. Esnediyor da oturur. Cash flow деген бар. Акча агымы деген бир практикалык сабак бар. Ошо бир сабакка келсеңиздер, ошол сабакта кадимкидей ачылыштар болот. Адам эмнеден тармайтып атат, эмнеден атты көздөй жылып, алдыга жыла албай жатат. Кадимкидей көрөт, өзүнүн сыртына чыгат да кадимкидей көрүп олтурат. Ошондо көрөсүң. Мүнөз, кадимки эле мүнөз бар го, вот кыял. Сенин акча табууңа бир таасири барбы? Бар. Канчалык бар? Полностью. 100%. Вот мага келет да адамдар. Агай бир жакшы бир инструмент деп коюш, мен миллион таба алайын дейт. Мен адамдарга таң калам да, мен сага 100 инструмент берейин. Келесиздер. Кандайсыз? Каштыр, оңой жакта месталар бар. Месталар жерлерде жигиттер айтып кала. 100 инструмент берем, но сенин кыялың чатак боло турган болсо, инструменттердин бири да иштебейт.
Мен өзümden bilem, ben аябай жакшы спортто өзүм жакшы алып жүрдüm. 35-40 жашка чейин деле күрөшкө катышып, бир аз чемпионаттарга катышып жүрдüm. Бирок мүнөзүм аябай начар болчу. Жакпайбы? Мүнөзүм начар болчу. Мүнөз начар адам эмне кылат? Өзүнөн адамдарды алыска тебе. Пайда кимде? Ya, пайда элде да. Ошкийде мен бир таанышым бар. Жакшы бир таанышым бар. Кулак мындай. Сакал мындай. Мусулман намазга. Характер өн калган вообще. Ошкийдин дал ортосунда биз айына 6000 сом таап жүргөндө, ал Ошкийдин дал ортосунда бир күндө 36.000, 40.000 сомдон таап жүрдү. Biz үй бүлөбүздү каражатын бага албай жүрүп го, ал достору менен кошо багып жүрдү. Элестетпи? Командасын кошо багат, чай, байлар, тамак ашы, жатаканасына чейин полное обеспечение кылат. Ошентип жүрүп, мен Казакстанга кеттим. Кийин келсем эле, мына ушундай эле кичинекей эле немеде отуруп калдык, бутикте отуруп калдык. Сен адам белең го, сен биз акча бир тиын таппай жүргөндө сен ушунча акча тапчың. Desem hazır ele değil, hazır ele bürüğünü olup çıktı. Bunu o razmer sağa gelbeyt desem, berinizçi göreyinçi de orada. Gelbeyt desem bol boydu. Anam kul çıktı diyor. Siyaga gelse 50 son mağa düşür. Gelbeyt degenden gelbeyt dedim kul çıktı deyip de. Özünün oyunda jakşılık kalmadı. Çalışmayan kimliği ispey koymayın dedi. Bırak. Қуып шықты, не oldu? Аға, уже қаңтар қайта келмейді. Айтады, ушу мүнөздүн азабынан дейт, байкуш болоюн деп калдым. Жакшы иш деп аткам дейт. Мурда мага Секен кенттен кийим алып келип аткан товар дейт, алып келип Ошкийдин ортосуна төгүп салчу. Болду. Күндөрдүн биринде акчаны мен казиного киргизип бердим. Акча жок болуп калды дагы, баягы бала акча бер деп баштады эле, сөгүп салдым дейт. Баштан аяк сөгүп салдым. Болду досум деп жылмайды дейт. Берди жылмай койду дейт. Акырын акчасын алды. Акырында товарды азайтып келип вообще товар алып келди. Болду бүттү. Көрдүңүздөрбү? Мүнөз основной ролду ойнойт. Кээде сенин талантың болушу мүмкүн, бирок мүнөзүң начар боло турган болсо, эч нерсеге жетишпейсиң. Ушундай болот. Кээде жакшы адамдар бар. Жакшы адамдарды алып ключевой орундарга койсоң, дагы болбой калат экен. Вот жетекчиликте ким жүргөндөр бар? Жетекчи болуп жүргөндөр барбы? Жакшы адам, жакшы жетекчи болушу мүмкүнбү? Кээде мүмкүн эмес экен. Мен көп адамдарды ушундай, ай жакшы балам, мына красавчиктерди жетекчи болуп коесуң. Ошол жерде подвать этет. Бирөөнү аласың жумушка, ай жакшы адам, мына жакшы адам десең, пунктуальность, мына точка прикасания деп коет. Ушул жердеги иште эмне кылыш керек экен, өзүнүн кызматын точно билбеген адамдарда жакшы сотрудник да болуп бере албайт. Ошон үчүн адам точностьти билиш керек. Точно эмне кылыш керек? Кандай ишти кылыш керек? Караңыздар. Сиздер бир ушул убакытка чейин акча таап жүргөндө 100 амал кылдыңыздар да. Bir sodada жүрдүңүздөр, товар саттыңыздар, стройка курдуңуздар, бир нерсе кылдыңыздар, правильно? Ошол 100 амалдын канча амал акча алып келди? Өзүңүзгө жаккан жумуштар көп. Төргөтүңүз. Өзүңүзгө жаккан жумуш деп отуруп, бир аз адашып калдык. Да, психология боюнча өзүңө жаккан жумушты кылыш керек. Это правильно. Но бир өзүбүзгө жаккан жумушту кылабыз. Вот өзүбүзгө жаккан жумушту кылгандан кийин эч нерсе иштебей да калат экенбиз. Просто нам нравится туда ходить. Эртең менен туруп алып жумушка барып, жакшакы отуруп, кеч келип сүйлөшүп, күлүп, балдар менен волейбол ойноп, кайта келе бересиң. Күндө ушундай. Но главное тебе нравится. Сага жагат, ал команда жагат, жумуш жагат, баары жагат, барып келе бересиң, бирок акча жыйынтык жок. Бизнес ушундай нерсе экен, бизнес дыйканчылык сыяктуу. Вот дыйканчылык. Дыйканчылыкта кандай? Мээнетпи? А кетменин көтөрүп барып,
башында олтуруп, жарым ичип, волейбол ойноп, кайта келе берсеңчи. Урожай болобу? Урожай болбойт экен. Биз ушуну алегерип түшүнөлүк. Өткөндө мен жакшы бир ишкерлерге 10 кадам деген сабак өттүм. Эмнеден башталат? Ишкерлик эмнеден башталат? 10 кадам. Биринчи кадам, экинчи кадам, үчүнчү кадам. Бизде али да автоматизация деген нерселерге келе элекпиз. Вот бизнес кылып атабыз. Бизнес кылгыбыз келеби бардыгыбыздын? Кылгысы келгендер чындап мындай колду көтөрүп коелучу. Ай, молодец. Эми караңыздар, бизнес кылуу үчүн. Сабыз, келиңиз. 10 жакта орун бар. Эң биринчи эмне кылыш керек? Эң биринчи аракет. Вот аракет кылганда жанагы план түзүш керек. Түз ниетмен иш кылыш керек. Я. Ниет түздөш керек. Ниетти түздөш керек. Цель белгилеш керек, цель коюш керек. Цель коюш керек. Смотрите, себеп деген нерсени билесиңерби? Мотив, причина. Неге сен ал бизнести кыласың? Зачем она тебе надо? Вот причинасы жок кылып алабыз балдар. Эл дүрбүсө эшек кошо дүрбүйт деген бизде бар. Вот кеттик Россияга десе, всё кеттик Россияга. Жок, Россия болбойт экен. Клубника тигесиң, клубника тигесиң. Да, бияка келет. Фасоль айдаш керек. Фасоль айдаш керек экен. Бияка кетип беребиз да. Но сен эмнени жакшы кыла аласың? Талант сага байланабы? Вот сен эмнени жакшы кыла аласың? Бирөө жакшы ырдайт. Вот канча деген артисттер бар, билесиңерби? Көп да артисттер. Мирбек Атабеков бирөөбү? Мирбек Атабеков бирөө. Ал эмнени кылып атат? Өзүнүн ырдаганын, талантын эң жакшы деңгээлде кылып атат, ошон үчүн анын бизнеси жүрүп атат. Ал бизнесменби Мирбек Атабеков? Или ырчыбы? Өзүнүн талантын эме Yok, кылып ишке ашырып Талантын бизнеске айландырды. Биринчиси талант, Ошо талантын бизнеске айландырды. экинчи талантын монетизация кылды. Ал шоу бизнесмен. О, биз ырчы деп эле билет экенбиз. Если он деньги зарабатывает, монетизация кылып алды, өзүнүн талантында, значит ал бизнесмен. Эми бизнестердин түрлөрүн карайлы. Вот кандай бизнес сиздерге жагат? Кээде биз жаккан бизнеске карабайбыз. Вот биринчиден себепти изилдеп алалычы балдар, алдыга кетип калбайлы. Себеп, эмнеге кыласың бизнести? Зачем она тебе нужна? Финансовая свобода. Финансовая свобода? Ада пенсионер. Молодец, красавчик. Пенсияга чыкканга чейин, 60ка чейин күтүп отурбай эле, бүгүн уже пенсияга чыгып алган. Хорошо, биринчи себеп жакшы. Дейин десең, бирөөлөр только ушу кечке жатат интернетте чукуп жатып өрөт. Бир аз бизнеси бар, реализатор коюп койгон болду, өспөй калат, нары өспөй. Биринчи себеп, хорошо, молодой пенсионер. Экинчиси, зачем она нужна? Келечекте балдарын жакшы жашоо. Жакшы жашаш үчүн, хорошо, балдар жакшы жашаш үчүн. Хорошо. Дагы балдар. Өзүңүздөр жакшы жашоо үчүн. Дагы. элге пайда. Элге пайда, вот красавчик. Дагы. Пенсионный возрастта жаштагыдай иштей албайбы, ошо будущийди куруш үчүн. Будущийди куруш үчүн, дүнүйө таанымды өзгөртүш үчүн, дагы. Бактылуу болуш үчүн, хорошо, дагы. Балдар ачылсаңыздар аябай жакшы болот. Муну болчу түшүнгөндүн бир себеби бул муну. Сен сүйлөп баштайсың. Сен суроо берип баштайсың. Түшүнбөсөң мынтип отура бересиң. Отура бересиң. Вроде бы түшүнгөндөй боло бересиң, вроде бы. Анан чыккандан кийин Оны лысый не деди? Үйгө барганда эмне айтты десе. Билбейм, бизденки айтты деп коесуң да. Ушундай болуп калат. Ошон үчүн балдар. Но комплекс неполноценности жок болуш керек. Биринчи граница болбош керек бизде. Биз кыргызбыз да бардыгыбыз, правильно? Биз мусулманбыз. Бул дүйнөгө бизди жаратып койгон. Граница жок болуш керек. Любой жерде бар эле. Ассалам алейкум, кандай иштериңиз жакшыбы, ден соолугуңуз жакшыбы десе жакшыбы? Бизде тарбия ушундай да. Вот мечитте да скромный бол,
Жүрө бересиң да бир нерсе. Көп акчаны да аласың, жүрөңө кетпейсиң. Ушундай болуп жүрөбүз. Жанагы Москвага барганда көрөм мен. Москвага баргандар барбы? Колду көтөрүп алачы. Мындай могул жакта жүргөндө монтип жүрөбүз го биз. Любой менен ушуп кетесиң го. Жана жерге барып, паспорт текшере турган жерге барганда, мындай кичинекей сыйып алат. Мындай сет визита дегенде уже терчилип баштады. Өзүң тааныган эле жерде блатной боло бербеш керек. Любой жерде адамды таң калтырып үйрөнүш керек. Вот бизнесмен эң биринчи обаятельный болот. Шикарный. Любой жерде сүйлөгөндү билет, любой адамдын көңүлүн алганды билет, любой жерде ачылуу болуп турат. Любой жерде адамдарга интересный болуш керек. Тил табыш керек. Тил табышканды билиш керек, конечно. Кийинки маселеси, вот бактылуулук үчүн деп атабыз. Бизнесмендер, ишкерлер, караңыздар, бакыт барбы бүгүн жашооңуздарда? Бар. Если честно. Жа, эгер бар болсо жакшы, это шикарно. Көбүнесе 90% бүгүн ишкерлердин көбүн карасаңыздар бакыт жок. Кредит алып алган. Себеп финансовый кулдукта жашап атат бүгүн. Айдан айга кредит төлөш керек. Уже аялыңды көрөйүн дегенден ниетиң жок. Тышачы дейсиң го. Ушундай болот. Бардыгына жетет. Бирок кредит менен аялыңа үй бүлөнгө жетпейт. Вот өзүңө жетпейт. Постоянно ушундай жашайбыз. Жок, мунундан чыгып кетсек, бул каржы кулдугунан чыгып кетебиз. Менде өзүмдө да ушундай бар. Вот мен үйдө көп болбойт экен. Тетрадыңыздарды ачып көрүңүздөр, күндөлүгүңүздөр бар. Мен 6 айлык расписаниям бар. Кимде бар? 6 айлык расписание. Молодец, шикарно. Ошонун ичинде балла чакам менен эс алам деген бир пунктту таап бериңизчи, барбы? Бар. Молодец, кыйын экенсиң. Мен өткөндө уялдым го. Бала чакам менен мына жака барып келем деген пунктты таппай койдум го. Москвага барам, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Кыргызстан, Ош бардыгы бар экен. Үй бүлөм үчүн расписание жок. Сенем менен. Кана биз бактылуулукту каяктан издеп атабыз? Бакыт туура, бирок точность жок. Лишь бы эптеп-септеп бир нерсе кылып атабыз. Фин программа барбы? Финансовый программа. Кимде бар? Хорошо, вот финансовый программаңыз кандай? Азыркы за полгода или орысча айтып можно? Да, любой давай. Извините. Ну как, я работаю в логистической компании, я обучаю еще сейчас на данный момент логистов. И ушел Джараша, дальше идет. Для меня плюс, что эти мои логисты обучаются, и от этого у меня дальше продвигается. Хорошо, вместе с Хани, почем, поскольку зарабатываете? 100 год жетет. 100 год жетет, хорошо, шикарно. Дагы финансовый пландык дагы кандай айтабыз? Фин планыбызды дагы кандай айтабыз? Максаттардын алыскы максаттар. Шикарно. Вот караңыздар. Үйлөнөм дегендер барбы? Ай, молодец. Свадьба берем дегендер барбы? Үй салам дегендер барбы? О. Жакшы. Анталияга барып келем, Арабияга барып келем дегендер барбы? Молодец. Нонун бардыгы вот финансовый программа деп айтабыз, да? Жок. Бул расходтордун программасы. Не дал расход, это же отдельно же, а доход Да. это А вот именно вписывается. финансовая программа сага акча поступление дайыма болуп тура турган булактарды изилдеп табуу. Сизди чачатпастан. А биз только расходторду жазып алабыз, үйлөнөм, свадьба берем, Дубайга барам, расход, баламды окутам. Качан табам? Табуу артта калып кетип атат. Ушуну камтыш керек болуп атат бизде. Бизде бир чоң бир мен Кыргызстанды аябай кыдыра баштадым. Мектептерге чейин кыдыра баштадым, мугалимдерге чейин кыдыра баштадым. Себеп бирөө болуп калды. Но финансовый кулдуктан чыгаруу керек. Айлыктан чык, ишкердикке өт деген рекламаларды кимдер көрөт? А ишкердиктен кыйналып жүргөндөрдү кимдер көрүп атат? Ишкердиктен да кыйынчылык болуп атат. Аябай, вот финансовый рабствода жүргөн мен көп деген бүгүн бизнесмендерди көрөм, бүгүн ишкерлерди көрөм. Ишкерлер көбүнесе адамдардын бардыгына кыйкырып бербейт. Бир күнү Дортойдон бир аял келип айтып атат. 4 миллион 180 миңби, 150 миң ушундай карыз бар экен. Мен ушуну сабагыңызга келсем эле утуламбы дейт. Конечно, конечно, мен сабагыма келсеңиз эле сакалымды жолдоп турап дейм, жок болуп калам.
қалып айтамын, неге қалып айтышым керек? Мен айтам, сіз 4 миллион 150 мың қарызды сразу эле алған жоқсыз да. Вот bir 10 күндө же 4 күндө жыйнаган жоқсыз да. Сіз аны поэтапно алып келіп ушунча болду да. Bir gelin geldi. 8 milyon menen gelgen eкен. Kүйөөсү айтыптыр. Жаным депти, мен билесиң го, мен соодага жокмун. Мен сени жакшы көрөм. Мен сага полностью доверяю. Вот тебе деньги. Работай, зарабатывай. Мага берип турсаң болду. Мен инвестормун, сен бизнесменсиң дептир. Аялына берет. Аялы 1 жылдан кийин 8 миллион жок, дагы 8,5 миллион басып алып. Анан мага келип, кана менин акчам дейт. Мен айтып, каяктан билем сиздин акчаңыз каяктан келди? Где мои деньги? Куда они ушли? Мен билбейм деп, каяктан билем. Келиңиз эсептеп көрөлү. Эсептеп көрдүк андан кийин. Товарларда алган товарлар өткөн эмес. Биз товар тандоодо да адашабыз. Вот дордойдо, базарда ишкерлердин көбү улам жаңы товар алып келе берет. Вот эскиси өтпөй калды, астада калып атат. Неге өтпөй жатат десе, жаңы товар жок, ошон үчүн өтпөй жатат. Кардар билеби сенин жаңы товарың кайсы, эски товарың кайсы билеби? Билбейт да. Но бизде ушундай түшүнүк пайда болуп калды. Билгендер бар да кайсы жетет да биздин товарлардын баарын. Дейсизби? Да я так не думаю. Андай ойлонбойм. Адамдын нээсинде өзүндө блоктор болот. Кээде блоктор болуп калат. Вот өтпөйт десе өтпөйт. Ушундай маселелер бар экен, мен ушуга ишендим. Эгерде өтөт десе өтөт. Мен Кудай буйрса бизнес кылам десе, вот точно кылам десе, 5 күн эле эмес. Вот постоянно кылам десе, ал кыла алат экен, обязательно. Но кылам деп 5 күндөн кийин чарчап кала тургандар барбы? Кылам, давай, кеттик, ногуш керек. Түнү менен уктабай калгандарды көрдүм мен. Вот түнү менен уктаган жокмун дейт. Анан бирөөдөн акча алат, карыз калат, бизнести баштайт. Анан 10 күндөн кийин барсаң уже полностью жели чыгып калган. Вот отурат. Барсаң салам берет. Не болду? Болбойт экен. Сен мени болот деп ишендирбедиң беле. Вот мен ушундай адамдарды көрдүм. Мага бирөө келди да 500 миңге шикарный бизнес кылып кетебиз деди. Шикарный. Точно? Да, мен ага издеп жүрүм, алып атам, сатып атам, болуп атат. Бир ойыма тык кетти. Мени алып атсаң, сатып атсаң, болуп атса, менден 500 миң алып атасың деген нерсе кетти. Ана ошону бердим. Неге менден 500 миң алып атасың десем? Просто с вами работать приятно дедилер. Алдан. И мне тоже приятно. Только вот эту бумагу подпиши, пожалуйста, дедим. Договорларды дайындап койгом. Договорларга кол койду, кетти. Все, жок. 3 ай. Понимаете, ушундай болуп калат экен. Ошон үчүн азыр стартаптар аябай көп чыгып атат, онда молодцы, что выходим, акча жыйнап атабыз, бизнес кылып атабыз, это шикарно. Но ишкерлер калп айтканга мындай ишкерлер калп айтпайт деп мени колдойт деген ниеттемин. Ошол ачылган бизнестердин иногда порой до 80% банкрот болуп кайрадан айлыкка келип атат. Туурабы? Правильно. Вот бизнести баштайсыңар, ишкерликке келесиңер, балдар, я вам ничего не обещаю. Вот ишкерликке келдиңер, келгиле десем деле, мен окутам десем деле, уже 3 жылга чейин. Вот ушул бүгүн баштап аткан болсоң, эгерде ишкерликти бүгүн баштап аткан болсоң, бүгүндөн нар көздөй, в течение 3 лет, начинается долина смерти. Согласны? Но onu чындыкты айтыш керек болуп калды, балдар. Бизнес десе окуш болуп кетпейт баары. Вот башты иштетиш керек. Иногда не важно, что ты знаешь. Сен билген нерсең рольду ойнобойт. Иногда важно, кто тебя знает.
Бүгін кімдер таниды сені? Ишкердік қылам деп отқандардың брендтері бар ма? Сен брендіңе жараша адамдар саған мамиле қылады. Адамдар сені таныш керек. Дордой, Мадина, Аламедин, Ошский базарларда көбінесе бүгін банкрот болып келатқан себебі неден? Базардағы адамдарды көптер танымайды. Товарын білмейді. Интернет деген оқымош bir дүние шықты. Интернетте тез араның ішінде брендке шығып кетеді да интернеттен жақсы бизнестерді болады. Бүгінгі күнде мен айтып отырмын жаңа, не важно, иногда не важно, что ты знаешь. Важно, кто тебя знает. Еще важнее. Эмне? Кого ты знаешь? Кого-то знаешь. А кого ты знаешь, это второе. А кто тебя знает? Много самый важный ушлагер. Эгерде элдер канча сени көп таныса, ошончо сенин ишкерлигиң жакшыраак жүрөт экен болот. Кет, проблемалар чечелүү? Суроо менен кетелүү? Же мен мына жерде дайындалган теманы вообще татыратып айтып коеюнбу? Жоқ. Siz getirirsiniz arasından. Хорошо, кет. Veririz mi diyeyim? Арасынан бересиңер, а? Хорошо, анан кийин мага суроо бербей алдым деп барбагыла. Мен да ушундай болот экен. Вот убакыт бүткөн мезгилдерде шап эткиз алып чыгып кетип калды. Анткени бизде бүгүн дагы бир жерде выступлениябыз бар. Мен жүгүрүп алып чыгып алып кетип калам, кармайсыздар. Ким түшүнбөй жатыр. Иногда биринчи келгенде түшүнбөй калышыңыздар мүмкүн мага. Повторно уксаңыздар жакшыраак болот. Повторно уксаңыздар жакшыраак болот. Кааласаңыздар диктофонго коюп алыңыздар. Только бир өтүнүч бар. Кааласаңыздар неме кылыңыздар, диктофонго койгондон кийин менин сөздөрүмдү кыркып жанагы азыр интернетке бир туура эмес маалыматтарды жөнөтүп атат го. Ошондой кылмай жок. Аманатка кыянат кылмай жок. Немеде бир мечитке бирөө кирип келсе эле, молдо минтип аткан экен. Атты көрөр замат дааратың бузулат деп. Тиги ушундай кирген боюнча кайта эшикти кагып чыгып жатат. Бираз ачып коеюнбу? Мына жерде бизде кондер бар болуш керек эле. Вроде бы биз жакшы эле жерде турушубуз керек эле. А, биякта, э? Биякта. Хорошо. Бара чыгып кетип. Чыгып барып элдерге айтып тур. Молда жинде болуп калды. Молда жинде болуп калды. Атты көрсө дара бузулат да. Бул келеси о, атты көрсөң дара бузулуп калмак беле десе, любой адам не дейт? Жинде дейт да. Көрсө, ал молда мындай дейт. Сен куржунуңда суу бар, просто чөлдө жүрөсүң. Жүргөн жерде аттан кулап калдың, же атың качып кетти. Намаздын убагы болуп калды, болмок түгүл өтүп баратат, бирок атың жок, суу жок, айла жок, таям аласың. Чаңга сүйгөп таям алсаң болот, намаз окусаң болот. Но кокус намаз окуйн деп атканда атың көрүнүп калса деп тур, анда да атың көрүнүп калды. Правильно? Вот ошон үчүн момент менен кесип албай жооп балдар. Макулбу, мындай сөздү толук түшүнгөнгө биз аябай аракет кылабыз. Кет. Ишкердик баштоо этаптарында адамдарда эң алдыңкы маселе өзүн түзөтүү керек экен. Вот өзүн жүргөнүн, турумун, кийинчерээк чөйрөсүн түзөтүп башташ керек экен. Нормальный адамдар менен мамиле кылуу. Кээ бир адамдар ушул инструментти маловажный дейт экен. Но это самый важный адаттардын бири. Бизнестик, ишкердик адаттарды өзүңө киргизмейинче, чөйрө курмайынча сенде ишкерлик бизнес болуп кетиши мүмкүн эмес экен. Көп адамдар бүгүнкү күндө мээлер аябай жакшы иштейт, бизнеске маркетинг менен кирип атат. Шикарно, молодцы. Бизнес кылып кетсең болот. Ишкердик кылып кетсең болот, но далеко не поедешь. Вот өзүңдүн жүрүм, турумуң, чөйрөң жакшы болмоюнча далеко не поедешь. Ар көстө алдын көстө учуп кетпейсиң. Бизнес жакта адамдар азыраак экен. Бизнесте адамдар бирин-бири жакшы билет.
Бизнес кылам десең, муну бул этаптан баштап, ушул этаптан баштап вообще калпайт да. Лучше алдаба. Бер адамдарга таза бол. Эң биринчи ниет. Жана чоң айтып атпайбы, ниет болуш керек. Ниетиң болду. Адамдарга жакшылык кылам деген ниетиң болуш керек. Ошол ниетиң менен барсаң, ана бизнеске өтөсүң. Вот ишкерликтен өтүп кетишке, ишкерликке өтүшкө это возможно. Интернеттин күчү менен өтөсүң баары. Но бизнеске өтө албайсың. Бизнес ал жакта узкий жүйө. Ал жакта бирин-бири жакшы тааныйт. Ал жакта уже сенин тарыхыңды, историяңды угуп эле ал жакка кириштин өзү чоң бир проблема. Время деген кинону ким көрдү? Время деген кино бар. Ушуну жакшылап көрсөңүздөр, Время деген кинону жакшылап көрүп коюңуздар. Фантастика деген жери бар. И анан бир аз фантастикалар бар. Жана адам өлтүргөн жерлерин карап эле коюңуздар. Но то, что кедейлер 1 саат эле убакыт менен, жарым сааттык убакыт менен жашайт, эртеңкисин ойлоно албайт деген маселенин бардыгы туура. Улам сен алдыны көздөй акча жыйнап алдыга өсөйүн деген сайын улам кымбаттап турат. Кредиттер, проценттер, жашоо турмуш кадимкидей кымбаттай берет. Сен буттан туруп кетишиң эки талай болот. Балдар, бүгүнкү күндө кадимкидей бөлүнүп калды. Дальше трудно болот, кыйыныраак болот. Бутка туруп кетиш кыйыныраак болот. Азыр кадимкидей сегменттерге бөлүндү. Сегмент дегенди ким билет? Жакшы. Я. Сегмент бар. Сегментти түшүндүрүп коеюн, бул тепкичтер, баскычтар. Низкий сегмент жана низкий вибрация деп коет. Булар адамдар арзанын истейт постоянно. Вот арзан кийим истейт, арзан эле бир нерсе болсо ала берет. Ош кийде же болбосо дордойдо кечке чейин ушу 50 сом арзанын кыдырып жүрө берет ошону. Ушундай кетип баратса арзан десе шакарыпты көздөй карайт. Даже эчтемке алгысы келбесе да арзан деди, болду. Арзан экен алып алачы, пожалуйста, арзан экен алып алачы. Сага керек жок го десең, жок арзан экен алып алачы. Арзан кор болот. Анан болбойт деп жашайт. Психологияда бир аз мандем бар. Болбойт. Любой жерде бир шылтоо таап жашайт. Постоянно негативный мышлениеда жүрөт. Мындай адамдардан кадимкидей бүгүн эле качып калдык. Средний сегмент, ортоңку сегмент, кадимкидей бутиктерден кийинип калды, мындай жакшы ресторандардан, кафелерден чай ичип калды. Анан жогорку сегмент уже булар даже тренд кетет. Алар аябай акчаны көп тапкандар, дайыма эс алууда уже куруп койгондор, өздөрүнүн келечегин дагы 100 жылдыгында куруп койгон, уже аларга кереги жок. Жумадил Егембердиев акелер жүрүп атат. Эс алып, бирок ал эс алганда жөн эле жүргөн жок. Мен ушул кишиге аябай мынтип карап отуруп, эмне кылам? Бул даже жана кофеге өзүнүн сүрөтүн тартып жөнөтүп атпайбы? Булар жөн эле жүргөн жок. Булар дүйнөдө бизнес идеяларды кыдырып жүрүп. Европада болуп аткан, Россияда болуп аткан бизнестер баары бизге келет. 10 жыл кечигип келет. Булар аны изилдеп жүрүп, уже 10 жылга алдыда жүрөт. Турцияга бардык. Турция 200 жыл бизден алдыда экен. Ишенесиздерби? 200 жыл мурда Ататүрктөрдө душ, унитаз үйдө ичинде экен. Бизге эми келди го. Кудай. Тазик менен жуунгандар барбы? О, мен тазикке эле жуунчумун. Эмне аласың? Жууш керек, правильно? Но ошол убакта биз тазикке жуунуп атканда бар экен уже. Германияда болгон экен, биз дагы да арткардабыз. Биз алдыга өсүш үчүн балдар дүйнө таанымды аябай өзгөртүш керек болгон. Иногда мени балдар алдайт. Мен алданып кое берем. Кадимкидей алдайт. Бир аз акчаларга деле алдайт. Мен алданып кое берем. Алар алдайт экен деп ойлоно берет. Мен от души берип кое берем. Ошол акча үчүн жаман жакшы айтышпай эле коюнчу. Лучше кадырым калсынчы деген маселелер. Бүгүн канча акча коротконго даяр болсоң, ошончо акча табасың. Бизнеске келатканда бул психологияны өтө өзгөртүп алыш керек экен. Биз бир аз 10 000 сом үчүн жакташып калган жерлер өтө көп. Бизнеске келгенде миллиондорго банкрот болуп кетишиң мүмкүн. Эгерде сен 10 000 сомду кечире албай жатсаң, кечирип кой. Миллиондорго келгенде сен давление өлүп каласың.
Ошо жапжаш инсульт, инфаркт болуп каласың. Бүгүн жаштар көп инсульт болгондор, инфаркт болгондор көп. Неге? Бизнеске дайындалбай келгендер, психологически даяр эмес. Сиз чоңуз бир аз капюшонду кийип алыңыз, желкеңизге неме өтүп калбасын, Неме күйгүзө албай койду? Кондиционерди. Бизнеске болду. Biz ишкерлик кылып атканда дагы максатсыз, себепсиз келип алгандык себебибизден бир ишкерликти баштайбыз да, вот бир комок ачтык же бир бутик ачтык, все. 20 жыл ошо жерде, жылбайсың. Эшик жапсаң, сезим. Biz масштабка чыгышыбыз керек да, правильно? Тепки иштер бар. Айлык жакшыбы, жаманбы? Айлык деген жакшыбы, жаманбы? Жаман. Башында жакшы. Жакшы жагы да бар, жаман жагы да бар. Жок, негизи жаман. Мындай да, кечиректер. Эгерде көп айлык алгандар бар, булар жакшы. Yok, kolaydı kalsın bile Жок, жетпейт. Но смотрите, много жерде bizde финансовый программабыз болот, өзүбүздүн мээбизде. Мээде финансовый программа бар. Эгерде сен бүгүн 30 000 эле сом таап жүрүп туруп, бир жылдын аралыгында 30 000 эле сом таап жүрүп туруп эле кокус бизнеске өтүп кете турган болсоң, сен аябай чоң жумуштарды кыласың. Но сага түшкөн айда 30 эле миң болот. Бул финансовый программаны да эске албай жатабыз. Көп деген адамдар. Бирөөлөр минустай жашайт. Вот минус 100 000, минус 200 000де жашагандар бар. Помните? Ушул адамдар бизнеске кирип кетсе, алар бизнесте деле минус менен чыгат. Жанагы Дордойдогу келинди айтып атпаймынбы? 8 миллиондон ашык бир жылдын ичинде карыз болуп калбайт. Неге? Финансовый программасы анткы минуста болчу балдар. Программа. Неде? Программа кандай иштейт? Программа мына кондиционерде иштейт. Азыр кондиционерди күйгүзөбүз. Минус 16га күйгүзөбүз. Болду, ошол 16ны кармап берет ал. Минус 16, минус 16ны кармап берет. Фык иштеп калат. Мына жер бир аз ысып баратса, ой, 16 градуска келгенде өчүп калат. Кайра ысып баратса эле фык кайта күйүп калат. Ушундайбы? Ошон үчүн айтабыз, финансовый программанын өсүшүнө биринчи акча жыйнап башташ керек. Акча түштү, биз эмне кылабыз? Ноль кылабыз да, правильно? Ушул жерде обязательно бир сан болуш керек. Могул жерде канча ноль болсо айырмасы деле жок. Могул жердеги сан болмоюнча биринчи сан болуш керек. Биз эмне үчүн нольдон сактан дейбиз. Мен айтам, даже карыз болсоң дагы нольго чейин түшпө. Вот карыздар барбы, карыздар? Молодецтер барбы? Баатырларбы, молодец. Коллегалар. Карыз болсоң дагы нольго чейин полностью чөнтөгүңөн чыгарып, до последнего никогда не отдавай. Ал ноль сени ноль кылат. Биз көбүнесе ушуну кылып алабыз. Ушундан буттан турбай калабыз. Мен 20 жыл карыз болдум. Мондай бир ойноп, күлүп, теле турган кезимде карызда жашадым. Кийин ушунун баардыгын изучать этип окуп келе турганда мен деге десе, мен байкуш ак көңүл экенмин да. Вот до последнего алып чыктым. Не бүттүп салдым. Эртең сен ичишиң керек, жешишиң керек, басышың керек, үй бүлөңгө беришиң керек. Мунугулар эске алынбайт экен да, анан кайта карызга иштеп баштайт экен. Кудай Тааланын муктаждыгы бар, өзү жаратып койгон муктаждык. Кийим, тамак, жылуулук деген маселелер. Ушул муктаждыкка баары калыш керек могул жерде. Бизде могул жерде акча калбай калат. Ушул жерде акчаны дайыма калтырыш керек. Дайыма калтырабыз. Анан финансовый программа өзүнөн өзү калыптанат. Экинчи маселе 90-10 деген программа. Уктуңуздар беле ушундай? Окурам китебин. Самый богатый человек. 90-10 деген программа бар. Ойлонуп иштеш керек. Үчүнчү маселе жүйө.
Чөйрө кадимкидей вот величайший шикарный факторлардын бири бул чөйрө. Алкаштап кетип даватчылардын арасында кошуп кетип кетти даватчы болуп. Молда келип кетип алкаштарга кошуп кетип кетти бу кайтеткен боюнча. Жөнөкөй адамдардын алып барып бизнесмендердин арасында кошуп койсоң, эгерде сиңишип кетсе, баталса ошол чөйрөгө кетти бу всё, его уже не остановить. Вообще токтото албайсың. Мен өткөндө бир мечиттен карасам бир шал. Кезинде өлө бокайдачы, жаш кезинде. Ошол экен де баары колун кармап учурашып, үйгө алып келип